Жылдыздуу такси. Саламатсыздарбы! Майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз баарыңыздарды, айымдарды. Сүйүнчү радиосу менен биргеликте биз бүгүнкү Жылдыздуу такси долбоорун баштайбыз анда. Анда эмес, айымдар, сиздерди биз куттуктайбыз. Биз сиздерге баратабыз анда. Кеттик! Азыр, туугандар, биз филармония тарапты көздөй бара жатабыз. Аялдамадан бир бактылуу айымды бүгүнкү майрам менен чын Саламатсызбы! Майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Мубареки күн сизге, сиздер бүгүн бул Сүйүнчү радиосу менен биргеликте. Жүрүңүз, жүрө кой. Мен өзүм эмесмин, болуп да. Болот, канча киши болсо, ошончонун баарын жеткизебиз биз бүгүн баарыбыз. Мына эжекемди үй бүлөсү менен үйүнө жеткизебиз, өзүнө эле эмес, баарыбыз. Үй бүлөсү менен кеттик анда эмесе. Бүгүн ушу Сүйүнчү радиосуна да чоң рахмат, жамаатына чоң рахмат. Ушундай бир сиздер менен жүз көрүштүрүп, бизди баягы күтүүсүз жерден жолуктурганына. Атайдын «Эсимде» деген чыгармасынан бир куплет ырдап берейин сиздерге арнап, бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктап. Жайдын бир гана толугай кезинде адырлаган тонун бетинде сан гүлдөн тандаба бир түзгөн ай жайдары гана сеникиң, эй, эсимде. Ебали. Ай, эй, дейт. Баракелде, кол чабуулар. Мен өзүм катап кол чаап коеюн. Таалайгүл эже дагы өзүнүн айта турчу эмоциялары менен бөлүшөт. Келиңиз анда, Таалайгүл эже, жалпы Келиңиз, катуу катуу сүйлөй бериңиз. угуп атат. Саламатсыздарбы! Мен бүгүн аялдамадан аябай күтпөгөн кубанычка туш келип атам. Эмне айтып сөз жеткире албай жатам да. Анткени Нарындын белгилүү ырчысы эми ушуну ат фамилиясын айта берейин, себеби аты кайнагама окшош экен да. Анан ошону карап алып эле күл көтөрүп келатсам элем, бул тиги кызым менен эме кылып жүргөн, мындай майрам күндөрү сейилдеп жүргөн го деп ойлодум да деп эле. Анан балама айтайын деп атпаймынбы, ай, балам, ай, бул белгилүү ырчы деп айтайын десем эле күлүнсүн. Ушундай сонун подаркаларды алып кетип баратам. Анан эми жеткирип баратышат монтип. Пат, мына эжекебизди, жездебизди бала чакасы менен мына жете турган жерине жеткизсек, кыздар. Таалайгүл эже, жакшы анда, кудай буюрса. Рахмат.